Ассаламу алейкум, туугандар! Жалпы биздин алыста иштеп жүргөн мекендештер, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, жаңыдан гана бизге катталып жаткан катталуучулар, туугандар, бул биздин, буюрса, жаңы каналыбыз. Буюрса, мына ушул каналдан сиздерге күнүмдүк валюта курстарды тааныштырып турабыз. Бүгүн 2024 жылдын 20-апрель күнү, апта күнгө, бүгүн ишемби, туугандар, аптанын алтынчы күнү. Бүгүн, билесиздер, түштөн кийин бир эле ушу Дос Кредо банк иштейт. Азыркы убакта коммерциялык Кыргызстан банк дагы жабыла эле экен. Ошол эки банктагы валюта курс бааларын сиздерге бир тааныштырып коеюн. Бул жерден, коммерциялык Кыргызстан банктан, сатып алуу доллар бул жакта 89,00, евро 94,30, рубль болсо 0,94 тыйын. Рубльдин абалы мына ушундай. Анан дагы, достор, буюрса, жогоруда айткандай, күнүмдүк валюта курстарды ушул каналдан көрүп турасыздар. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Сааттын жебеси 12:45, мынакей, 12:45. Эми болсо могул жерде Дос Кредо банкты көрсөтөйүн. Бул банкта, достор, сатып алуу доллар 89,00, евро 94,60, рубль болсо 0,945 тыйын экен. Бул жакта 5 тыйынга кымбат. Эми болсо обменниктерди көрсөтөйүн, акча алмаштыруучу жер. Валютчиктер бул жакта рубльду 0,940 коюптур, 0,94 экен. Доллар болсо 89,60, казак тенге 18 тыйын, узбек сум 0-71 тыйын болуп турган кези. Каналга катталабыз, сөзсүз түрдө лайктан басып коюңуздар. Ар бириңиздер сөзсүз түрдө бизге катталып коюңуздар. Күнүмдүк так так даана ушул Так маалымат каналыбыздан курстарды көрүп турасыздар.